Алло, о, байке, кандайсыз? Хорошо, байке, азыр барып калам, жумушта болчумун. Все, все хорошо. Ушул байке 3 күндөн бери чалат, бир бизнес предложение бар деп. Барып койбосоң уят. Барып келейинчи, брат, сен туруп турчу мен. Ассалому алейкум, Азамат байке. Алейкум ассалам, кандайсың? Жакшы. Жана сиз 3 күндөн бери чалып чакырып атпайсызбы ошо. Ой, бир жакшы бизнес предложение бар болчу. Ошону Отурсаң, айтып уккандай. берейин. Тима, Ооба. оңой, жеп жеңил үйдө жатып акча таба турган бизнес бар. Сен темселеп бияка бияка чуркабай элечи, мына. Бул сенсиң да. Уже сен бир пакет аласың, буяка бир тууганыңды жаздырасың, буяка жубайыңды жаздырасың. Анан элестет, сен байып атсаң, жыргап атсаң. Мынча оңой акча келе турган болсо, мынча менин шилекеңер чачырап суу кылбай эле, ошо миллиондорду өзүңөр эле ала бербейсиңерби?